Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bugünkü videoda, ötkündögü videoda aytıp баягында айтып кеттим эле, баягы сөз берип Кореядан урушуп кеттим, мушташып кеттим. Ошо эмне болуп уруштум бул жерден? Ошо жөндөр мен сизге айтып берем. Жана Кореяда эмне кылбаш керек негизи? Ошо жөнүндө айтып берем деп сөз кылгам. Ошол бүгүнкү ошол видео ошого арналат. Мушташканым боюнча эң акырында айтып берем мен сиздерге. Азыр эми билген жеримди эмне кылбаш керегин айтып бергенге аракет кылам. Биякта бул жерде агаларым күлүп атат, каналыңдын спонсору жокпу деп. Эми спонсор жок бизде, спонсор биздин спонсорубуз, спонсор демөөрчү деп коеюн. Биздин спонсорубуз бул ислам дини. Эгерде намазды жакшы окусаңар, намаз окусаңар, беш маал намаз окусаңар, таза жүрсөңөр күнөөңөрдөн айрыласыңар дегеним. Күнөөңөр азаят, тазарасыңар, жакшы жүрөсүңөр. Акыреттен да сизге жеңилдик болот демекчимин. Жана ислам динин кабыл алып жана намаз окуш бул бекер. Ошо туугандар, бул биринчи спонсорум болсо, экинчи спонсорубуз бул кыргыздын биримдиги. Баарыңар биримдиктүү жүрсөңөр эле бөлүнбөй дегендей, бири бириңерге жардам берип дегендей жүрсөңөр эле бизге ошол спонсор болмокчу биздин кыргыз жигиттерге. Ошол анан урматтуу мекендештер, азыр мен Кореяда эмне кылбаш керегин айтып берем. Эгерде билгендер болсо, мен өзүм билген жерлеримди айтып берем азыр. Эгерде дагы билип билгендер болсо, кошумча кыла тургандар болсо, комментарий жазып коюңуздар. Мен бир аз эле четин айтып кетем, баягы өзүм билген жерлеримди айтып бергенге аракет кылам. Билбей калган жерлеримди бир аз кошумчалап коюңуздар. Кыргыздар, бири бирибизге жардам кылалык, элге жардам кылалык деген ниеттемин. Эми мен да сиздерден, баягы Кореяга келип кеткендерден, көп нерсе кабылып калгандардан ушундай комментарий күтөм. Элге жардам берип дегендей бирдеке жазып коюп туруңуздар, бири бириңерге жардам берип бөлүнбөйлүк. Ошол эми анда эмесе баштайлык. Ассаламу алейкум. Биринчиден эмнеден баштап кетсем, биринчиден Кореяда эмне кылганга болбойт? Биринчи, бул фото кылып жана видео кылганга болбойт бул жерден. Адамдарды фото кылып, ГБТсин фото кылбагыла, анан видеолорго тартпагыла да, уруксаты жок. Эгерде уруксаты жок кылып же тартып кое турган болсоңуздар, бул жерден баягы полиция чакырып коюшу мүмкүн. Өзүңөздөргө проблема болуп калышы мүмкүн, чоң проблема болуп калышы мүмкүн. Ошо ушундай нерсе биякта болбойт экен. Анан Кореяда баягы корейский телефондор бар, ошолор көбүнчөлөрү баягы үн чыгарышат да, тарткандачы. Анан баягы үн чыгарганда эме, баягы үн чыгарганын баягы алып койгон жери жок экен да кээ бир телефондордочу. Ошон үчүн бир аз сак болгула, баягы корейский телефонду алып сүрөткө тартып, бирөөнү сүрөткө тартып жүрүп эле тартып жиберип бир кырсыкка учурап калбагыла дегеним да. Экинчиден эмне кылбаш керек? Экинчиден жана биз кол беришип саламдашабыз го, ассаламу алейкум деп. Бул Кореяда андай саламдашкан болбойт. Биз өзүбүздүктөр менен, кыргыздар менен саламдаша бересиңер, а бул кореец адамдар менен кол менен саламдашпагыла. Буларда андай нерсе жок, жаман көрүшөт да бир аз. Ошол үчүнчүдөн эмне кылбаш керек? Үчүнчүдөн ошол, эгерде телефон таап калсаңар, жерден телефон таап алсаңар албагыла. Бул жерден баягы кымбат кымбат баалуу телефондор жерде жатып калышы мүмкүн. Себеби кореец адамдар, ичкендер бар, баягы улгайып калгандарчы, ичип телефонун чүрүп алышы мүмкүн. Ошондо если сиздер көрүп кала турган болсоңуздар, албаңыздар. Алып колуңарга алып бирдеке болуп кырсык болуп калышыңар мүмкүн. Себеби дегенде баягы сим карта номерлери телефонго байланышкан болот да,
ошо менен тест табылып калышы мүмкүн. Анан бул Кореяда бүткүл жерде камера турат. SSTV деген канал бар. Ошо канал менен бүткүл жерде камералар иштеп турат. Видеого тартылып калып, анан кырсыктап калып жүрбөгүл. Себеби бул жерде бирдекени уурдалды деген шек келинип калышы мүмкүн. Колуңарга лучше албай эле болот да. Эгерде алып калсаңыздар, полицияга берип коюңуздар болот. Же болсо албай эле вообще айланып өтүп кетсеңиздер жакшы ошоңуз. Ошо. Төртүнчүдөн, бул жерден согушуп мурташканга болбойт. Урматтуу мекендештер. Согушуп мурташканга болбойт экен. Согушкан адам эң биринчи баштаган мушташты баштаган адам ошол адам күнөөлүү экен. Бул жерден чоң штраф төлөшүңөр мүмкүн. Жана түрмөгө да кесилип кетиш мүмкүн. Депортациянан чоң түрмө чоң штраф болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн андай нерсени кылбаганга аракет кылгыла. Бир сабырдуулук кылгыла. Мен акырында айтып берем эмне болуп мурташканымды. Кийинки эмне кылбаш керек? Таксист адамдар менен урушпагыла. Баягы таксист адамдар менен айтышып кеткен ушул учурлар болуп калышы мүмкүн. Таксист адамдар кээ бирөө баягы катуу сүйлөгөн адамдар болуп калышы мүмкүн да. Эгерде сиз акчаңарды жетиштирбей акчасын кемирээк берип калсаңыздар баягы кыйкырып коюшу мүмкүн. Анан сиз да урушуп кетпеңиздер. Баягы бир адамдын историясын айтып берейин. Бир адам водитель менен айтышып кетип баягы водительдин сиденьясын бир чаап коюптур. Ошол үчүн $1000 штраф берилиптир ошол кишиге. Кармалып калып $1000 штраф берилиптир. Таксинин ичинде да камералар бар. Доказательство бар, ошон үчүн бир аз сак болуңуздар. Үчүнчүдөн автобустун водители менен урушканга болбойт. Автобустун ичинде немелер бар да, ушундай бир кагаздар чапталып турат. Мен аны көп көрүп байкатчу эмесмин мындай. Көрсө ошол кагаздарда копком. Ошол кагаздарда эгерде водителге кол көтөрө турган болсоңордор 3 жылга кесилесиңер деген кагаз экен. Ошон үчүн урматтуу мекендештер, келип баягы водитель автобустар менен акчасын кемирээк берип же сиз менен бирдей кылып катуураак бирдей кылып койсо кыйкырып урушуп жибербеңиздер. Ошол жак жактан бир аз этият болуңуздар. Жана бул негизи Кореяда өтө закон күчтүү десем болот. Эгерде булардыкындай закон биздин Кыргызстанда болгондо Кыргызстан тез эле өнүп кетсе керек. Бул жерде бир помидор үчүн 5 жылга кесилген адамдар бар экен. Урматтуу мекендештер. Кореянын мурдакы экс президенти 24 жылга коррупция үчүн кесилип кетиптир. Ушунчалык закондору күчтүү экен. Ошо анан эгерде баягы телефондон переводчик керек болуп калса 15 88 56 44 деген номер 24 саат бою сиздер менен переводчик иштейт. 15 88 54 56 44 ушул номерге телефон чалсаңыздар сиз менен переводчиктер сүйлөшүп орусча тилде сүйлөшүп берет. Сиз кыргызча жок башка жакта кыргызча жок ошо орусча сүйлөшүп берет эгерде жардам керек болуп переводчик керек болуп турган болсо. Ошондой урматтуу мекендештер, бүгүн айтып кете турган жерим ошо болчу. Эми эмнеге мушташып кеттим ушуну айтып берейин. Бул Кореяда бир жаман адат бар экен да буларда. Баягы сажан деп коет начальниктери. Баягы адам иштеп атканда эгерде сиз жакшы иштеп жатсаңыздар, мындай сизге комплимент кылып мактоо кылып келип жан башыңардан кармап коюшу мүмкүн. Же келип кулагыңардан мойнуңардан кармап коюшу мүмкүн. Ошондой жаман адаттар бар экен да булардачы. Буларга баягы көнүмүш адат экен булардачы. Булар бири биринекин ошентип эметип тамашалап кармап коюшат экен. Анан баягы мен эмнеге урушуп кеттим? Мен ошондон урушуп кеттик. Биринчи ушинтип мойнуман кармаган.
Эми мен биз кыргызбыз, биз жигитпиз. Бир аз бизде деле кызыл жим бар дегендей. Мен да өзүмдү кармана албай кеттим. Биринчи мойнуман кармаган. Анан мен жок болбойт деп айткам. Кармабай эле коюңуздар деп неметкем. Анан экинчи дагы иштеп жатканда келип колу жаңбаш жагыма тийип кетти. Эми күлбөңүздөр урматтуу мекендештер. Ошондой нерсеге учурап калышыңар мүмкүн эгерде келип калсаңыздарчы. Баягы колу жаңбаш жагыма тийип кетти, ошол жерден мен түртүп жибердим баягы. Түрткөндө мага бирдеке деп кыйкырып жиберди. Кыйкырганда өзүмдү жоготуйдум, эмне кылып жибердим өзүм түшүнбөй калдым. Баягыны бетке чаап койтурмун. Бетке муштап эдим. Анан бир аз кокустатып алдым да. Жерге жатып алды, анан аны эптеп тургузуп эсине келтирип уже коркуп калдым да, эмне болот депчи. Эми баягы полиция келеби, эмне болот, эми эмнеге чаап жибердим муну депчи. Эми болбойт деп күлүп кетип калсам болот болчу, бирок ошентип бир аз намыс менен чаап жибердим. Анан аны да көрүп калган башка кореялар көрүп калыптыр. Ошондо алар басып келишип, баякы тигини отурган кореяге жакшылап түшүндүрүштү. Буларда болбойт андай нерсе, болбойт экен, андай нерсе болбойт деди. Анан баягы сажанын баягы начальнигим түшүнгөн сыяктуу болду менимче. Анан ошо менен полицияны эч кимди чакырган жок, ошо менен жакшы болуп калдык. Бирок эртеси күнү мен жумушка чыкпай калдым. Мени жумушка чыгарган жок, уже башка жумуш карап калып, башка жумушка иштеп калдым. Ошол урматтуу мекендештер, эгерде келип немете турган, келип иштеп кала турган болсоңуздар, ошондой немелерге жолугуп каласыздар, бир аз сабырдуулук менен жүрүңүздөр, өзүңүздү карап иштеңиздер. Ошол эчтеке жаманчылык каалабайм, мен силерге жакшылык каалайм. Баардыгын өзүм башыман өткөн нерселердин баарын айтып келатам. Макул. Ассаламу алейкум, баарыңарга тынччылык, аманчылык. Каналга кошулуп лайк басып кетиңиздер. Ассаламу алейкум.